Карышкыр, бул жомоктогу жолду көр, алга баралы. Түлкү, мен этиятмын. Эмне бар экен ал жакта? Түлкү курсагы ачка келе жатып, жолдон койдун куйругун көрүп сүйүнүп кетти. Кокустан астындагы капканды көрүп калды. Аны тегерене карап, салып койгон капканды көрдү да, шилекейин чууртуп, эмне кыларын билбей туруп калды. Аңгыча желип жортуп карышкыр келди. Түлкү жагалданып: "Э, досум, кайда жүрөсүң көрүнбөй? Акыбалың начар го. Сага койдун куйруун жедирип, бир тойгузайын деп күтүп турам." Ал: "Ала кой, сенин ачка жер кезип жүргөнүңдү сезгем." Э, түлкү, өзүң эмне жебейсиң? Азыр Рамазан айы. Мен орозомун. Мага көңүл бурбай жей бер эми. Орозо? Түшүндүм, рахмат. Же, рахаттан. Аңкоо карышкыр куйрукту жетип тиштегенде капканга түшүп калды. Оозундагы куйрук 3-4 кадам ыргып кетти. Түлкү өзү ойлоп тапкан амалына ыраазы болуп, карышкырдын маңдайына отуруп, олжосун жей баштады.